Керемет, укмуш. Мынандай төгүп салды картошка, аябай сонун. Монун сапатын сурай турган болсоңор, сапаты мыкты, вообще сонун. Карасаңар, сапсары, сары алтындай болгон, анан тептегиз, баардыгы сулуу да картошкаларчы. Өңү, сапаты, даамы деле укмуш. Себеби муну тамакка кошуп жеп жүрөбүз да. Кыскасы, жүнгө ороп картошка олтургузуу ыкмасы чындыгында өзүнүн жакшы пайдаларын берип жатат. Ал үчүн мен Тилек Токтогазиев иниме дагы бир жолу рахматымды айтамын. Калгандарыңарга да сунуштаймын, бул ыкманы дагы деле колдоно берсеңер болот. Эч кандай зыяны жок, пайдасы болсо болот, зыяны жок. Себеби мына жыйынтыгын өзүңөр көргөндөй, түшүм эң жогорку деңгээлде болот экен да. Эң таза органикалык азык болуп саналат бул. Жүндүн эч кандай зыяны жок. Же жүнгө ортасыңар, жерде да жүн калбайт экен да. Аябай таза, түшүмдүүлүгү жакшы, эми ден соолукка зыяны жок, эң башкысы пайдалуу. Так что, досторум, дагы деле жүн салып картошка айдаганды сунуштаймын.